Кыргызстанда коронавирустун жайылгандыгы күч алды. Өлкөдө вирустун 4-чү толкуну орун алып, COVID-19'dun omikron штамы катталды. Бул учурда көпчүлүктүн анын кандай симптомдору бар деген суроосуна жооп табуу үчүн атайын адистерге кайрылып көрдүк. Омикрон коронавирусунун жаңы штаммы ал башка вирустарга салыштырмалуу жетесе тез тарайт. Орун ээлештиргенден кийин эле бир нече күндүн ичинде белгилери байкала баштайт жана өлүмгө алып келүү коркунучу жогору. Симптоматикасы боюнча дельта штаммына караганда жеңил өтөт өткөнчө сасык тумоо же курч респираторлук оорулардын белгилеринде симптомдорго ээ. Негизи омикрон штамынын негизги симптомдору бул ОРВИ жана грипп симптомдоруна окшош болот. Бул баш оору болушу мүмкүн, тамак оору болушу мүмкүн, температуранын көтөрүлүшү мүмкүн жана ошондой эле кургак жөтөл болуп, тамак кычышып, баягы грипп сыяктуу эле башталышы мүмкүн да. Омикрон айрыкча балдар үчүн өтө коркунучтуу экенин айтышууда. Вирустун бул түрүнүн белгилери бардык адамдар үчүн бирдей. Тагыраагы көбүнчө тамак оорутуп, чыйрыктырып, алсыратат. Балдарда демалуу органдары тез иштегендиктен вирустун жаңы түрү өспүрүмдөр үчүн кооптуу. Белгилей кетсек, вирустун тарааштан улам Бишкектеги бир нече мектеп онлайн окутууга жабылды. Азыр мына жаш балдарды эле биз ОРВИ катары көрүп атабыз, бирок алардын баарында омикрон болушу мүмкүн. Себеби мына бул жума 2-чи мына январдын 2-чи жумалыгында эле 1240га жакын киши кайрылды. ОРВИ грипп менен бул баягы балдар. Анын ичинен окуучулар да бар, мугалимдер бар. Омикрон мурда байкалган жана байкалбаган ар түрдүү мутацияларды камтыйт. Омикрон штамынын мутациясы бул көбүнчөсү S белокто болгон мутация болуп эсептелет. Бул ошол омикрон штамынын оору жугузуу шартына, ооруну кандай деңгээлде өткөрөрүнө же болбосо оорун жайылуусуна, организмдин оңой кирүүсүнө болгон өзгөрүүлөр болушу мүмкүн да. Аталган илдет алгач Чүй облусунда аныкталып, оору 2 адамдан байкалган. Вирусту адамдын клеткаларын аныктоо бир топ убакытты талап кылгандыктан, бүгүнкү күндө канча адам омикронго чалдыкканы боюнча так маалымат жок. Адистердин айтымында азыркы коронавирустун статистикасы омикронго байланыштуу болушу толук ыктымал. Акыркы учурлардын баары эле биз омикрон деп эсептейбиз. Эми бунун баарына лаборатория менен аныкташ бул кыйыныраак болот. Бирок көп учур катталып атат. Мына бүгүн кечээ Чүй облусу боюнча 109 бир суткада 109 учур катталды. Бул деген акыркы 5 айдан берки баягы анти неме деп коебу көрсөткүч чоң. Бул вариант COVID-19'un бир түрү болгондуктан ага каршы коронавируска тийиштүү болгон бардык вакцинанын түрүн алууга болот. Омикрон боюнча бизде деле ошол эле вакциналар жасап атабыз. Азыр ооругандар көп болуп атат. Эми элге айтат элем, вакцинаны алсаңыздар, оорусаңыздар да жеңилирээк өтөсүздөр. Жеңилирээк осложнение деген азыраак болот да. Адамдардын иммунитети канчалык бекемдеген сайын вирустун соң ошончолук жакындай баштайт. Адистердин пикиринде эпидемиологиялык абалдын төмөндөшүнө негизги себеп боло турган жагдай бул дүйнө жүзүндөгү адамдардын иммунитетинин бекемделишин белгилешет. Андыктан вирусологдор